эми көрүп кетели. Сыйлык кубок алганда бул адамдар сахнага чыгып, элдин көзүнчө сонун белек же сыйлык алганда булар кандай реакция кылат экен көрүп кетели ар бирин. Сарылар айтат экен. Өзү чынында Айгүл менден көп иштеди эле. Кубокту ошол алыш керек эле деп ошого берип коет. Мен аялымда жубайымда мына Дария Сары ошол өзү уткан кубокту, өзү уткан сертификатты бирөөгө берип койду. Мына Сарылар ушинтет. Мага караганда бул аябай көп иштеди. Жалгыз аял, ушу баласы менен иштеп атат, азамат, мындай адамдар сыйлаш керек, ушул адамга берели, менин баарым бар, а вот ушул адамга керек деп өзүнүн сыйлыгын берип коет экен. Көктөр, вау, сонун, белек сонун экен го. Бул белек менин досум Айгүл, ушу Айгүл менен сүрөткө түшкөндөгү медальга окшоп кетет экен. Ал бул медальды чет тилде мыкты болуп алган экен. Ал анан ошо Швецияга барып келген экен. Швецияда көрсө мындай турбай жашоо, тигиндей турбайбы деп айта баштайт. Анан аларга процесс кызык. Анан кийин ушул белекти алып атканда аябай сонун болду, минтип иштедик, тигиндей иштедик деп иштеп атканда окуяларды айтып берет. Анан чындап ошол белектен, сыйлыктан кайфоват эдет, ошол сахнага чыгып сүйлөгөндөн кайф алат алчы. Бирок анын үстүнө узарып кетиши мүмкүн, Мына ушул адамды токтотуп туруш керек болот. Бул адамдарды сүйлөтсөк, чындап элди шаңга бөлөп, элди кызыктырып, элди сүйүндүрүп, кубандырабыз. Ошол себептен бул адамдарды биз сөзсүз сүйлөтүбүз керек экен. Сахнага чыгып сүйлөөгө үйрөтүп койсок, бул адам көндүрүп койсок, бул адам биздин мааракелерди ушул адамдар ачып турат. Кызылдар, рахмат. Мен чындап эле аябай көп иштедим эле буга жетиш үчүн. Абет да кылбай күнү түнү иштеп аттым. Силер бирок менчелик күчтүү эмессиңер да баарыңар. Неудачниктсиңер. Мендей болуш мага келип үйрөнсөңөр мен үйрөтөм силерди. Деп айтат экен. Мына кызылдар өзүн ишенген, сыйлыкка жеткенде ошодон тамшанган адамдар экен. Жаштар болсо эч кандай кубок алышпайт, сыйлык алышпайт. Алар аракет да кылбайт ага. Конкурстун шартын алар окуп отурган болот. Нереально же нереально буга жетет, адамдар жетпейт деп ошого көңүл буруп изилдеп отурган болот. Ал изилдегиче адамдар уже конкурста катышып уже утуп койгон болот, Же кубокту алыш үчүн башка бирөөнү эгерде чындап уткан болсо өзү барбайт, бирөөдү жөнөтүп алып койчу дейт. Дагы анын убактысы жок. Ал ошол убакта дагы башка нерсени изилдеп, башка нерсе жасап аткан болот. Түстөр эми орун тандаганда элестетиңиз, кандай бир мааракеге же кандай бир банкетке ошол ар кандай түстөгү адамдар келип орун тандап атат. Көрөлү, кайсы түс кандай жерге отурат, кайсы жерге жайгашат. Сарылар өзү жалгыз отурган адамдын жанына отурат да. Сизге шерик керек ошойт, сиздин жаныңызга отурайын деп ошол адамга шерик болуп отурат экен. Же болбосо ошол жерге отурат дагы, башкалардан баарынан эрте барат дагы, башкалардын баарына орун алган аракет кылат. Орун алып коюн, ушу менин командамдагылар алдыраак отурсын деп ушундай кылат. Бирок сарылар баары тең эле орун алгандардын баары сары болуп калбайт, албетте. Албетте кызылдар деле, көктөр деле, жашылдар деле команданын жетекчиси болгон соң өзүнүн командасын бесем болбойт экен деп ошо орун алган аракет кылат. Бирок сарылар муну сөзсүз жасайт, унутуп да койбойт, Башынан баштап эле кылат экен. Көктөр элдерге жакын, баарын көрсө боло турган жерге отурат. Анан көп адам отурган болсо, ошонун ортосунда бош орун болсо, ошол жерге отурат да бардыгы менен сүйлөшкөн аракет кылат, Мына элге жакын жерге. Бирок дагы деле сарылар, жашылдар андай жерге отурбайт дебейбиз. Отурушу мүмкүн алар. Алар ушул бизнесте иштеп жүрүп, үйрөнгөн үчүн отурушу мүмкүн. Бирок келгенде эле дароо ошондой жерге отурбайт экен да. Үйрөнгөн үчүн. Мен азыр мисалы үчүн мен дагы эл көп жерге отурган аракет кылам. Эмнеге дегенде бул адамдар менен таанышуу мүмкүнчүлүгү, адамдар менен көбүрөөк таанышып, кимдир бирөөсү кызыкпаса, башка бирөөсүн таап алууга шанс. Мен дагы ошондой жерге отургам. Бирок мурун андай жерге отурбайт элем. Эгерде ошондой кызыгуум болбосо, адам чакырайын деген кызыгуум болбосо, анда мен четирээк жерге отура берем. Кызыл баардык стулдарга көңүл буруп, башкаларды кайда отуруш керек экенин, стулдарды кандай коюш керек, ким кантип отуруш керек үйрөтө баштайт. Анан микрофон алып сүйлөй баштайт. Мына кызылдар, баарын башкарып. Кегеле тынч отурайлы. Телефонуңарды мындай өчүрүп койсоңор деп баарын үйрөтүп турат, жигиттер, мындай күлбөй турсаңар, мындай серьезный жерде отурабыз го биз дегендер мына кызылдар экен. Жашылдар эч ким жок жерге отурат. Өзү жалгыз компьютерде же китепти карап отурат. Же сахнадагы тренерге жакыныраак отурайын, алдыңкы орунга отурган аракет кылат. Себеби көбүрөөк суроо бериш үчүн, көбүрөөк маалымат алыш үчүн ушундай жерге отурушу мүмкүн, Же четирээк, же алдыга тренерге жакын жерге. Башка адамдар аларга кызыгы жок, бирок маалымат берип аткан адам аларга кызык болушу мүмкүн. Жана жазып отурушат көбүрөөк, дептер, ручка, сөз ала келишет. Кызылдар менен жашылдар ушундай экен, Көктөр менен сарылар алып келбеши мүмкүн. Түстөр, бул сиз жашоодо ойногон ролдор эмес экен. Жашоодо биз ар кандай ролду ойнош керек болот. Эне болуш керек болот, аял болуш керек болот, жубай болуш керек болот, келин болуш керек болот, ар кандай ролду ойнош керек болот. Ошол себептен биз жашоодо бул ролдордун баарын өздөштүрөбүз. Мисалы үчүн элдердин көбү кызыл болсо дагы, жашыл болсо дагы, көк болсо да сарынын ролун аткаруу керек болот. Ошол себептен акырынык менен сарынын ролун үйрөнүп алышат.
Сарылар жетекчи болуп иштеп, кызыл ролуна үйрөнгөн болушу мүмкүн. Мисалы үчүн, сарылар өтө жоопкерчиликтүү дедик, ишин тагат карат деп атабыз, аягына чыгат деп атабыз. Ушул сарылар жакшы аткарган үчүн ушул сарыларды жетекчи ролуна көбүрөөк сунуш кылышы мүмкүн. Бирок сарылар ал жерде идеалдуу жетекчи боло албашы мүмкүн, бирок жакшы аткарышат. Бирок идеалдуу лидер боло алышат. Эч кимди капа кылбастан баарын жакшы башкарат. Өзгөчө кичинерээк коллективдерде сарылар сонун жетекчи, сонун лидер болушат. Бирок сарылар адамдарды уруша албайт, критикалай албайт, ордуна кое албайт. Сарылар жетекчи болсо, анын астындагы адамдар мойнуна отуруп алышы мүмкүн. Ошол жагы бар да. Бирок айда жок, анан кызылдын ролун үйрөнүш керек болот. Үйрөнсө ал жакшы жетекчи болуп кетет, үйрөнө албаса сары ойдон кала берет экен. Ошол себептен кимдир бирөөдө сиз кызыл деп ойлошуңуз мүмкүн, чынында жакшылап изилдесеңиз сары болуп чыгышы мүмкүн. Тескерисинче кызылдарды сиз сары деп ойлошуңуз мүмкүн, анын балдарына кылган мамилесинен. Анан эгерде бардыгыбыз ким айырмасы жок, ким бирөө балабызга тийишсе, биз дароо кызыл болуп чыгабыз. Кызылдын ролун аткарыш керек болот. Сарылар жашылдын ишинде иштеп, тактыкка алдын ала өлчөөгө, алдын ала изилдеп баарын пландаштырууга үйрөнүш керек болгон болушу мүмкүн жетекчи болгондо дагы. Ошол себептен сарылар жашылга да окшоп калышы мүмкүн. Алар ишинде убактылуу ушундай ролду ойношу мүмкүн. Бирок жакшылап сүйлөшүп келсек, алардын мотивдеринен, алардын кызыкканынан, алардын сүйлөгөн сөзүнөн биз сары экенин түшүнөт экенбиз. Кызылдар тармактык бизнесте сарынын ролун аткарыш керек болот. Көпчүлүк адамга нолдон баштап, нолдон үйрөтүш керек болот. Чыдап, ар бир капризине чыдап, жакшы сүйлөп, алардын өзүнө ишенүүсүнө жардам берип отуруп иштеш керек болот. Ошол үчүн алар сарынын ролун аткарыш керек болот. Ошол себептен кызылдар көп убакыт тармактык бизнесте иштеп аткан болсо, же көп убакыт эне болуш керек болсо, же жубай болуш керек болсо, алар сарыга окшоп калышы мүмкүн. Бирок алардын ичинде дагы деле кызыл бар. Кызыл экенин кантип билебиз? Бийликке умтулуусунан. Сарыны кантип билебиз? Элге жардам бергиси келгенинен. Көктөр жашылдын ишинде иштеш керек болушу мүмкүн. Алар убактылуу жашылга окшошу мүмкүн. Бирок алар эч убакта жашыл болуп калбайт. Алар көк бойдон кала берет. Түшкө чейин алар иштейт, түштөн кийин алар тусовка жана башка ойноп аткан болот, Демек, түстөр биз кылган иш эмес экен бул. Бул башка нерсе экен, Сарылар жетекчи болсо иштен айдай албайт деп айттык. Көктөр жакшы бухгалтер боло албайт, жакшы куруучулар, көпүрө жана үйлөрдү курган адамдар көктөр басанда көпүрөлөр, үйлөр бардыгы кыйрап жыгылып калат экен, Мына көктөр айтып атабыз, эгерде ошондой жашылдын ишинде иштеп калсалар, мына түштөн кийин башталат экен, мына көрүп сүрөттөгүдөй ойноп, ошол жерде тусовка болуп, ошол жерде отуруш болуп, же көчөгө чыгып кетип, ойноп кетип калган болот экен, Мына көктөр ушундай экен. Кызылдар творческий иштерде мыкты боло албайт экен. Майда, анткени алар майда ишти көрө албайт. Аларга глобалдуу, элди башкара турган, чоң, масштабдуу иштерде иштеш керек болот ал, Жана элдерди башкарып турбаса, ал зеригип кетет экен, Мына ошол себептен буларга творческий иштер туура келбей калат экен. Бирок алар ошол жерде иштеп, карап көрсөңүз, көпчүлүк учурда кызылдар ошол ишканаларда жетекчи боло алган болот. Ал эми жаштар менен сарылар ошол жерде творчество менен заниматься этип, ошол жерде иштетип аткан болот. Кызылдар апа болсо үйдө баарын тизет көбүнчө. Бирок бир аз сары болуш керек болот, акырындык менен сарынын да ролун үйрөнүшөт экен. Сиз кайсы түстө экенсиз? Өзүңүздү тааныдыңызбы же тааныбадыңызбы? Психотип түстөрү бул сиздин ишиңиз эмес экен, Демек сиз жасаган ишиңиз эмес экен. Иштеги ойногон ролуңуз эмес экен, үйдөгү ойногон рол эмес экен. Бул сиздин жөндөмдөрүңүз эмес экен. Көбүрөөк башкара алам же башкара албайм деген эмес экен. Жашылдар да, сарылар да, көктөр да башкарышка үйрөнүш керек болсо үйрөнөт. Тескерисинче кызылдар да, жашылдар да бирөөгө жардам бериш керек болсо, айда жок үйрөнүшөт. Ошол ролду, ошол жөндөмдү өздөштүргөнгө аракет кылышат, эгерде чындап керек болсо. Жана бул өздөштүрүп алган, бул эң сонун. Бирок бул сиздин ролуңуз, ойногон ролуңуз дагы эмес экен, Бул сиздин мүнөзүңүз экен. Бул сиздин кызыгууңуз, мотивиңиз. Эмнеге кызыгасыз? Жашылдар изилдөөгө нарагынан кызыгат экен. Айла жок изилдебейт экен. Изилдегиси келип, тынбай изилдей берет экен, Изилдеп, бир нерселерге үйрөнүп, бир нерселерди изилдеп, ошону практикага киргизүүгө аракет кылып, ошол боюнча проект жазып, мына жашылдар экен. Сарылар адамдарга дайым жардам бергиси келет экен. Артынан келген адамдарды өсүп, байып кеткенин көргүсү келет экен. Ошонун үстүнөн иштейт экен. Ради этого эртеден кечке иштөөгө даяр экен. Кызылдар крутой болуп, чоң акчаларды табууга, чоң машиналарды минүүгө, чоң шаарларда бизнес кылууга, чоң масштабтагы бизнес кылууга, чоң чектерди кармоо үчүн на всё готов экен. Ошон үчүн бирөөлөргө жардам берүүгө даяр. Ошон үчүн изилдөөгө даяр экен. Ошон үчүн көп сүйлөшкө даяр болот экен. Көктөрдө тескерисинче, эгер чындап бизнеске киришип, көп убакыттан бери иштеп калган болсо, ал адам айда жок жашылдын да ишин үйрөнүүгө керек болот. Бирок идеалдуу жашыл боло албайт. Сарынын да ишин үйрөнүүгө керек болот, жана кызылдын ишин. Бирок мотив ойдомага кала берет экен. Көктөр иштегенде эмне үчүн? Чет өлкөгө саякатка жетиш үчүн, барып көрүп келиш үчүн иштейт экен. Ошол конференцияларды уюштуруп, мааракелерди уюштуруп, аларга белектерди берип,
ошол жерде куттуктап сахнага чыгып центр внимания болуш үчүн ради этого иштеген да эркен алар. Демек жыйынтыктап кетсек, ар бир психотип бир эле текстти ар кандай түшүндүрөт экен, бир эле маалыматты, бир эле ситуацияны ар кандай максатта пайдаланышат экен. Азыр мисалдарды көрүп кетели. Бир эле ситуация төрт түрдүү ой жүгүртүү, төрт түрдүү аткаруу жасоо. Бул адамдардын ар кандай мотивдерин көрсөтөт жана характерин гана эмес, мотивдерин көрсөтөт экен, чыныгы кызыгууларын. Жашыруун контекстти угууга аракет кылыңыз азыр. Анан кайсынысы сүйлөп жатат таап көрүңүз. Мына сизге тапшырам азыр. Шону жасап көрүңүз. Мен азыр окуп берем. Ата-энелер комитетинде мына ошол жерде жетекчи дейли. Мен ата-энелерден акча топтоп килем алдым. Балдар байкуштар суулукта отуруп ойношот экен. Мугалимдер болсо же бизге айта албайт, бизде аяп. Содлашпадым базада. Байкуштар суулукта отуруп иштеп атса түшүр деп айта албадым, аядым. Балдарыбыз биздин келечегибиз, анан эжекелерге өзүм бир горшок гүл алып бердим өзүм жаныман. Бөлмөгө таза аба болуп турсун деп, балдарыбызга да таза аба болуп турсун, эжекелер да жакшы маанайда биздин балдар жакшы карасын деп. Ошон үчүн гүл алып койдум дейт экен. Кайсы түз? Ойлонуп көрүңүз. Мен азыр жообун айтпай турам, кийинки ситуация. Ата-энелерден акча топтоп килем алдык. Мен содлашып акчасын түшүрүп арзан кылып алдым. Мага да жол киреме чыгып калыш керек да. Анан балдарга эң жакшысын тандадым да килемдинчи. Балдарыбыз биздин келечегибиз да. Мугалим ыраазы болуштуга ушундай. Эжекелер жакшы, жөнөкөй. Мен ошого тандагам да, ошону билип туруп тандагам да мен. Менин вкусум жакшы өзү, бул садикти мен туура тандагам өзүчө. Анан жардамга ата-энелерден бир экөөсүн жардамга чакырдым. Бирөөсү уста Турбаева. Сонун ремонтты жөн эле чыкытып жасайт экен. Бирөө дүйүн жасаптыр, шикарно кылыптыр да. Лучший уста экен. Анча-мынча усталар керек болсо мага айтсаң, мен телефон берем, уста заказ мен аркылуу. Кайсы түс болот? Анан мен өзүм лучший джипимди алып келдим, ал киремди. Дейт, мына кызылдар экен да, түшүндүңүз муну. Биринчиси кайсы түс эле? Туура таптыңыз, сары эле. Кийинки ситуация, мен ата-энелерден акча топтоп килем алдым. Базарда жаман көп экен го түрлөрү, көзүң жайын айт жөн эле. Кызылы бар экен, жашлы бар экен, көгү бар экен. Көгүн тандадым анан. Базарда жүрүп бир таанышым көрүп калбадым ба? Атамбаев дагы бир нерсени тандып койгон Турбай, тиякта чегераны жаап салган Турбай. Балдарыбыз биздин келечегибиз да. Анан содлашып акча шырдым анан. Бул акчага чепите кылгыла деп берип койдум эжекесине. Өз телевизор керек экен балдарга ал жердечи. Заведующий да сүйүндү көрүпчү. Карабал менен сүйлөшсөм, Карабал досу менин таанышым Турбайбай. Жакын досумун, курсташ Турбайбай. Анан биздин садигибиз жаман сонунда шерде мындай. Эжекелер жаман веселый да. Анан мындай бир майрам деле күтө бербей, жаңы жыл деле күтө бербей бир майрам уюштуруп койсок кандай дейсиңер? Таптыңыз, таппадыңызбы? Таптыңыз, бул көк. Кийинки ролл, муну итаглай табасыз, бирок көрүп коюңуз. Килем алдык, синтетика эмес, натуральныйын алдык. 100 сом кымбатыраак экен, зато качественный да. Батпай калып бир аз кыркыш керек болуп калды. Анан кыркылганын кире-беришке салып койдук. Содлашып акча ашырдым, ага мен жакшы бир карта алдым, Кыргызстандынча. Балдар сен Кыргызстанды азыртадан үйрөнгөн жакшы да. Кыргызстан каерде Баткен, каерде Кызылкия деп жүрбөйм, азыртан көрүп калса көзүнө сиңип калат. Тезирээк өнүгөт балдарыбыз. Балдарга жакшы конструктор оюнчуктарды алып бериш керек экен өзүчө. Ошондой эжекеге сунуш кылдым дагы бир топто эл деп. Аң сезим өрчүйт да балдарыбыздын. Анан моторикасы жакшы болот. Математика кошуп коюш керек экен бул балдаргачы. Эртең продвинутый жакшы мектептерде мыкты болуп, мыкты студенттер болуп чыгышат да. Муну таптыңыз, муну билесиз, бул жашыл түс.